Salamat merhabalar. Geografya sabahı. Bugünkü sabahın teması dünya halkının yaşaması cana migrasyası. Balalar, üy tapşırmanı cazbalanızlar. Okul kitabının 76-80. Bettegi Halktan yaşaması, cana migrasyası minüzde yüz, çeksin okumuz. Yaklaştığı tapşırmanı Bugünkü sabahın maksatı, migrasyanın sebeplerin cana türlerini zildi. Adamzattın planetada bir kalıpta emes oturuktaşı sebeplerin anıqtuğu. Tapşırma. Dal gelgenin tam cevabını düşündürünüz. Ayaldardın köbürüyü bulunduğu münözdüğü olan dünyanın regiondoru. Bu kaysılı regiondordu? Tuğra baldar. Bu Kımışı, Batış Evropa, Tündük Amerika, Asya, Avustralya, Latin Amerika. Dünyalık dindir. Tura bu İslam, Budizm, cana Konfüçyilik. Bu ülkelerde ulgaygan adamlardan ölüşü 8 payız, al emi jaş balardan ölüşü 33 payızı düşün. Tuğra balдар, bu önü kele jıtkan ülkeler. Bu ülkelerdegi ekonomikalık aktivdiği kalktın körsötkücü 50-60 payızdı ki andan jogoru körsötkücü körsötü. Demek balдар, bu ekonomikalık jakkan önü ülkeler. Bardağınızlar, doğru taptınızlar mı? Doğru tapsanızlar, azamattar. Sorularga baldar, oz eki jop beriniz. Emne üçün, pers bolumundagı erkektердин саны аялдарга караганда көбүрөөк? Дүйнөлүк диндердин улуттук диндерден кандай айырмасы бар? Kaysı ülkelerde cana emniyet için uluslararası mamileri köygöy var. Ozeki cevap verinizler balder. Kalktın cehaşosu. Balder. Kartağa gömül burunuzlar. Kartada bizde şartlı belgelerinde demek kalktın kaysıl yerde jırş jaygaşkandığı jönündө maalımat berilген. Kaysıl mamlekette balдар көптөгөн кочкул күрөң өңдө боелгон. Тура балдар. Bu Kıtay memleketinde, India memleketinde, Avrupa'nın demek tündük batış bölümünde, tüştük bölümünde, Afrika'nın diğer memleketlerinde, cana tündük Amerika'nın, tüştük Amerika'nın diğer memleketlerinde. Kalk dünya boyunca bir değdir anemiz. Anın 70 payızı Kurbaktıktan 7 gana payızı neyli? Oşonu menen birge, kalktın oturuktaşkan kurbaktıktan jarımındağı, kalktın jıştığı ar bir çarça kilometre aymaqa 5 gana kişinin tura gelip. Kurbaktıktan 15 payız aymağı takır özüştürlüğün emez. Adam balası, elide özünü olayıktuğu, jaratılış resurslarından bay aymaqtardı özdüştürüp, Al yerlerge
antropogendik tipteki landşaftlarda düzüşkün. Eğer bir kişinin 80'i deniz dengelinin 500 metre geçeyinki büyüklükteki boyutumlarda yaşasın. Kalktın bölüştürüşünü tesir etücü faktörler. Bu tabiri cana sosyal ekonomikalık faktörler. Toğlordu sizler bilgende kalk azır ağı kontruk taşkan. Bayırdan berki kalktın cegaşosu alardan ayıl çayba işlerine balanıştı bulman. Emgekte en köp talap kılgan şalay dalıcı suğat yerler çıgış cana düştük Aziyadağı kalktın Jiş oturukta şu tüyündürünü tüzüğü alıp gelgen. Azırkı kezde ayıl yerlerde kalktu tüyündürünün jiştığı 1 çarçı kilometrge 200 kişiden tuğra gelin. Kibir aybaktarda alar 1,5-2 min kişiye jeten. Önör jaydan önügüşmeyen Evropada jana AKŞ'da kalktın iri borborları payda bola baştadı. Al yerlerde halktın jıştığı 1 çarçı kilometre ayantta 1,5-2 min kişiye jete baştadı. Koğumdun önügü tarıhında halktın jaygaşuusu suu jekterine jana sooda joldorunun boylorona ıktap kelgen. Misalı, jazılığı 200 kilometre bolgon deniz jiyektirkesinde dünya halkının jarımının köbü jaygaşkan. Demek baldar, tabiri kalka tabiri faktorlara kaysılar kerek. Bu relief, klimat, suu faktörü jana toprak. Baldar baykaŋızdar. Deniz dengeyinin 0 metreden 200 kilometrge aralıkta kalktın 50% jaygaşkan. 200 kilometreden 500 kilometrge çeyin kalktın 24% jaygaşkan. Al emi 500 kilometreden 1000 kilometrge çeyin kalktın 18% jaygaşkan. Al emi deniz dengeyinin 1000 kilometre uzaklıkta 8% jaygaşkan. Demek bu su faktörü daryalar jana köldör, denizler menen okeandardın jeyi. Al emi biyiktik dengelinde baldar baykagыла. Demek deniz dengelinin 0'dan 200 metre biyiktikte kalktın değerlik 56% jaşayt. Al emi deniz dengelinin 200'den 500 metre biyiktikte 24% yaşay. 500 metreden 1000 metreke büyüklükte kalktın 12% yaşay. Al emi 1000 metreden 200 metreke çeyinki kalktın 7% yaşay. 2000 metreden jogoru büyüklükte kalktın 1 gana payızı jaygaşkan. Sosyalık ekonomikalık faktör bu jaratılış resurslarının buluşu. Misalı PES bulumundagı ölkülör. Bul жерде балдар мунай алгандыктан ошон үчүн жаратылыш ресурстарына байланыштуу бул жерде халыктын жайгашуусу өтө чоң. Өнөр жай жана айыл чарба өндүрүшүнүн өнүктүрүүсү. Бул Европа, Түндүк Америка, бул жерде өнөр жай, Түштүк Чыгыш Азияда күрүч өстүрүү. Демек, бул өнөр жай жана айыл чарба өнүшүнүн өнүктүрүүсүнө байланыштуу. Kalktın jıştığı dağı joğuru. Transportik magistralda bu joldurduğun uzunduğu, tığızdığı jana oşondoyle mamlekettin aralığında transportik magistrallardın buluşu. Kalktın jıştığı. Kalktın düğüne boyunca ortaçı jıştığı 55 adam 1 çarçı kilometrege. Балдар, картага маани бериңиздер. Монакода мамлекет өтө кичинекей болгонуна карабастан 18281 адам 1 чарчы километрге тура келет. Бангладеште 1002 адам. Кыргызстанда 26 адам 1 чарчы километрде.
Alemi Moskva'da 10.582 adam bir çarşı kilometreye tura gelin. Adamlar köçmen kuşlar emes, jana alardı migrasiyası biologiyalık emes, sosyaldık mıyzamda mene tüşündürülöt dep Baranski aytkan. Demek baldar migrasiya. Bütkül dünyanın jana ar bir ölkönün kalkının sanının jana jaygashuusuna migrasiya dep atalgan adamnın kıymılı çoğun tasirin tegizet. Миграциянын себеби бул аябай көптөгөн себептер бар. Биринчи миграциянын түрлөрүнөн баштайлы. Бул ички жана тышкы миграция болуп бөлүнөт. Ички миграция бул райондор аралык, айыл, шаар жана маятник деп бөлүнөт. Тышкы миграция бул эмиграция, иммиграция жана bu re-emigrasiya degen türleri var. Kaday mese kelgili baldar, uşul her bir migrasiyanın türü jönündö gene enerek tanışalım. Demek, migrasiyanın alğaçkı sebepleri bu ekonomikalık, ekologiyalık, politikalık, uluttuk, jana dini olup bölünü. Zamanbap migrasiya bu булчумдун агып кетүүсү, акылдын агып кетүүсү жана качкындар. Демек, балдар, миграциянын түрлөрү. Эл аралык тышкы миграция байыртадан бери келип жаткан процесс. Ортоңку кылымдарда уланган жана улуу географиялык ачылыштар учурунда көчөп капитализм доорунда эң жогорку көрсөткүчкө жеткен. Эмиграциянын күчөгөн мезгили 19-чу кылымга туура келет. Эмиграциянын негизги очогу Европа болгон. Ал жерде капитализмдин өсүшү менен артык баш адамдарды сүрүп чыгаруу процесси башталган. Жана ал чарбанын тез өсүшүнө байланыштуу кол күчүнө муктаж болгон кенен жерлерге барышкан. Эмиграциянын башталышына 2-чү дүйнөлүк согуш жайынки Европадан 60 миллион адам ал жерден көчүп кеткен. Экинчи очок Азияда байкалган. Бул жерден кытайлык жана индиялык жумушчу күчтөрү менен плантациялар жана рудниктерге иштешкен үчүн башка аймактарга көчүп кетишкен. Иммиграциянын негизги очоктору АКШ, Канада, Бразилия, Аргентина, Австралия, Жаңы Зеландия жана Түштүк Африка болгон. Экинчи дүйнөлүк согуштан кийинки миграция 20-чы кылымдын аягына карата өсө баштады. Жаңы миграциялык жарылууга жакындады. Мурдагыдай эле миграциянын негизги себеби экономикалык абал жана адамдардын бир жактан экинчи жакка иш, жакшы турмуш издеп көчүп жүрүшү болду. Мындай миграцияны эмгек миграция деп аталды. Натыйжада 20-чы кылымдын аягында 35-40 миллион киши башка өлкөлөрдө убактылуу иш иштеп жүрөт. Ал эми мыйзамсыз мигранттардын саны мындан 4-5 эсе көп болушу мүмкүн. Эмгек мигранттарынын негизги агымы өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн экономикасы жакшы өнүккөн өлкөлөрдү карай багытталган. Азыркы кездерде ресурстарды өзүнө тарткан 3 борбор бар. Алардын биринчиси бул Батыш Европа, өзгөчө Германия, Франция, Улуу Британия, Швейцария. Бул өлкөлөрдө Түштүк Европадан, Батыш Азиядан, Түндүк Америкадан өткөн кылымдын 90-жылдарынан баштап Чыгыш Европадан жана КМШ өлкөлөрдөн келген иммигранттар жумушчу деген калктын жаңы катмары пайда болду. Экинчи бул АКШ. Мыйзамдуу мигранттардын саны жылына 1 миллионго жетет. Негизинен Латын Америкасынан, Азиядан жана Европадан. Ал эми мыйзамсыз мигранттардын саны андан да көп. Үчүнчүсү бул Перс болуундагы нефть өндүрүп алуучу өлкөлөр. Булардын өзүлөрүнүн калкына караганда эмгек мигранттарын саны негизинен Египеттен,
Индиядан жана Пакистандан келгендер көптүк кылат. Байкаңыздар балдар, Европа, Америка жана Персия булуңу. Азыркы кезде иммиграция өлкөлөрүнө Канада менен Австралия келет. Андан да көбүрөөк иммиграция Израилди байкалат. Анын халкынын 2-3 бөлүгү иммиграциянын эсебинен көбөйгөн. 20-чы кылымдын 2-чи жарымында мурдагы булчуң агымы кийин акыл агымы менен алмашты. Ал процесстин өнүгүүсү окумуштууларды, инженерлерди, врачтарды жана башка адистерди чет мамлекеттерге чакырып кетишинде. Акыл агымы 1980-чи жана 1990-чы жылдары Россияга, Украинага жана КМШга кирген өлкөлөргө мүнөздүү. Эмгек миграциясы. Бул тартылуу борборлору чет Европа, АКШ, Персия аймагындагы мұнай өндүрүүчү өлкөлөр. Акылдын агуусу демек Канададан, Россиядан, Европадан, Американы көздөй кеткен. Жана ошондой эле жакынкы чыгыш мамлекеттеринен Азия, Америкага жана ошондой эле Бразилияга. Качкындар тобу. Демек, качкындар бул Африкадан Австралияга, КМШ өлкөлөрүнөн Россияга, Африкадан Европага жана ошондой эле Европадан Канадага, Африкадан Америкага, Латын Америкасынан Америка Кошмо Штаттарына. Демек, миграция бул адамдардын туруктуу жашаган жеринен башка жерге көчүүсү. Иммигрант туруктуу жашоо үчүн башка өлкөдөн өлкөгө кирген адам. Эмигрант өлкөдөн туруктуу жашоо үчүн башка өлкөгө кеткен адам. Реэмигрант бул эмигранттын мекенине кайтып келиши. Жана ошондой эле акылдын агымы бул жашаган өлкөсүнө суроо талапка ээ болбогон, жөндөмдөлүктөрүнө арыз таба албаган жогорку квалификациялуу адистердин туруктуу иштөө үчүн чет өлкөгө чыгуусу. Үй тапшырма. Окуу китебинин 76-80 беттеги калктуу жайгашуусун жана миграциясын мүнөздөгүс текстти окуңуз. Якастагы тапшырманы аткарыңыз. Балдар, ушуну менен сабагыбыз соңуна келди. Бүгүн биз сиздер менен калктын жайгашуусун, жыштыгын жана миграциясын өттүк. Кийинки сабакта көрүнүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар.